Урматтуу Бишкек Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, азыр авторынокто жүрсөк, бизге бул жакта Honda Accord үлгүсүндөгү автоунааны жалгыз өзүн тартып берип, реклама кылып койчу дейт унаанын ээси, анткени срочно сатылат. Азыр сиздерге Аккорд тууралуу толук маалымат беребиз. Биринчи бул жактан капот ачып коюптур, бул жагын бир сыйра тартып көрсөтөлү. Ходовка, мотор, коробка, проблема жок, без вложения. Унаа тууралуу толук маалымат: жылы 99, объем 1,8, баасы 190 000 сом, 0705 07 95 09, срочно сатылат. Эми айтылган баадан канча кеми бар? 15 000 бар. 15 000 кемитип бересиз, э? 15 000 кеми бар дейт. Мына сиздерге салон дагы тартып көрсөтөлү. Салон таза экен, коробка механика. Пробег канча эми, пробег канча болуп калды? 190. Пробег 190 000 километр жүрүптүр. Каякта жүргөн унаа? Бишкекте эле. Бишкекте эле жүрүптүр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, унаа урулган эмес, вложение жок. Айтылган телефон номерге байланышыңыздар. Азыркы учурда бүгүн 16-январь 2021-жыл, авторынок, Бишкек.